кыла турган тема «Жаштардын коомдогу орду кандай?» деген темада сүйлөшөбүз. Калп эле өлкөнүн келечеги деп, бөлөк масканы кийип алган, арамза, шайтан сезим калтырган дагы бир жаштар бар. Мисалы үчүн, мусулманчылыкты, диний багытты кабыл алып, ал ошол диний багытты өзүнчө бир жашоо образ катары кармагандар бар. Эгерде сен өлкөнүн келечегин көргүң келсе, анда азыркы күндөгү жаштарды кара. Бүгүнкү күндө эң маанилүү айтылып аткан нерсе: ыймандуу жана илим билимдүү жаштар гана Кыргызстандын келечегин кура алат да. Мисалы үчүн эле, мен жакын эле биздин Казакстан, Россияны алайын. Ошол жерге барып биз кыргыз тилинде сүйлөсөк, алар бизди, мисалы үчүн, киши катары көрбөйт, чынын айтканчы. А биз, кыргыздар, орусча сүйлөсөк, тим эле аябай биз өзүбүздү укмуш сезебиз да. Билим алып, диплом колдо турган менен сен өз өлкөңдө жумуш жок. Ошол себептен кыргыздар Кыргызстанда эмес, башка жакта өнүктүрүп, башка жактарга барып иштеп атышат да. Кыргызстан мындай байманалуу, бакшактуу, бак дөөлөттүү, келечеги кең болгон, телегейи тең болгон, башка мамлекеттер менен тең ата сүйлөшө билген. Бирок деген ушу миллион калк жашаган шаарда бир мактана турган, бир көңүлүң жай болуп эс ала турган бир жакшы жер жок. Хотя бы бир площадьте, бир эле площадь бар, тиги барышып майрам болгондо ошол жакта айланып айланып ушинтип эле кайра келип калышат да. Бизде мактана турган нерсе жок. Ушундан кийин биз кантип анан мен кыргызмын, мен кыргызстандыкмын деп сыймыктана алабыз?